Эсинен кетпес Манасы, мен дагы кыргыз баласы. Эсинен кетпес Манасы, мен дагы кыргыз баласы. 4-декабрь Манас күнүнө орай Олимп мектеп гимназиясындагы Манастан. Түб атасы Түгөл хан, түнөн кыдыр тарыган. Башка атасы Бары хан, башынан кыдыр тарыган. Түшкүн душман оңбогон, түнөн кудай колдогон. Түнөп өткөн жерине түптүү чыңар орногон. Басташканы оңбогон, башынан кудай колдогон. Кумга, ташка төгүлүп, көбүктөй эл бөлүнбөй да төгүлбөй, көл болгонбуз толкуп, ташып, көбүрүп деп акын Кыялбек Урманбетов айткандай, көл болуп толкуп, көлдөй чалкып, көл дүйнөсүндө өзүнүн улуулугун сактап келген кадырман кыргыз элинин, улуу элинин урпактары, амансыздарбы? Басып өткөн кыйырды, жеңип келген кыйынды, хан Манастын атынан салам дашуу кыйынды. Салам айтам Манас ата добушунан. Салам айтам кенен кыргыз конушунан. Салам айтам ташты жарган тарыхынан. Салам айтам Каныкейдин атынан. Жана ушул таймашта жалпы эле кыргыздар тобуна жана атаандаштарга салам айтып, таазим кылабыз. Узак мезгил сиңип келген мезгилде, урук уруу керек чыгар кезинде, башыңда ой майдаланып баратса, Манас деген бабаң турсун эсиңде. Ош жергеси бек куттуктун бешиги, ашып ташып берекенин кешиги. Элибизде Манас жашап турганда, ынтымактын дайым ачык эшиги. Журт энеси Каныкейдин акылы убагында эр тукумун сактаган, кылымдардан кылымдарды каарытып, кыргыз элин биримдикте сактаган. Дилгирлиги анын элге белгилүү, алдын ала баарын сезип баамдаган. Көрөгөчтүү касиети эненин кыргыз элин көп балээден сактаган. Каныкей түбөлүктүү мыкты зайып, таба албайт эч ким андан бир да айып. Тайпабыздын аты Каныкей. Биз Каныкей энебиздин өзүбүзгө алдын ала билген сайрамжалдуулугун, акылмандуулугун, көргөчтүүлүгүн, чебердигин, сулуулугун өзүбүзгө алгыбыз келет. Биздин урааныбыз: Көк теңирдин көк туусу Манас, тегим кыргыз, урааным Манас, жаша Манас, бар бол кыргыз, Манас, Манас, Манас. Кыргыз калкыма салам айтам, кушулуп турган жалпыңа салам айтам, кара кылды как чарган калыстарга, тең тайлашкан атааңдашка. Ассалому алейкум, амансыздар. Насыят айткан калыстар, нарктуу салам айтамын, намысты колдон чыгарбай, наам алып кайтабыз. Биздин топтун аты Айкөл Манас. Туу кармап тутунарыбыз Манас, Манас, эр Манас. Улутубуз Улуу кыргыз, улуу кыргыз. Сыймыгыбыз Айтмат уулу Чыңгыз, Чыңгыз. Ата журтубуз Ала Тоо, ата мекен, Ысык көлдөй түбү терең. Айкөл Манас айдай чыгат асмандай, атырылып жого кирген жалтаңдай, алт Манастай улуу даңктуу дастандай айтылып, түбөлүккө тирүү болуп калгандай. Биздин уран: Айкөл Манас, ата тоонун тиреги. Айкөл Манас, ата баба тилеги. Айкөл Манас, улуу мурас, укмуш дастан, Жараткандын кыргызыма белеги. Манас ата добушунан салам айтам, кенен кыргыз конушунан салам айтам, ташты жарган тарыхынан салам айтам, Мааникер тобу атынан. Манастан алган сабакты үйрөнүп, бир топ санатты Мааникер тобу ийилип, калкына айтар саламды. Өзгөчө күлүп Мааникердин дүзүлтүнөн, баатыр кыз Сайкалдын үмүтүнөн, Каныкейдин акылман чеберинен, Айчүрөктүн айдай сулуу келбетинен алып келдик Мааникер тобу атынан жалындуу ысык салам. Бербекте бизге саламды, бекерге бузба санаңды, ар кайсы ишке талпынган атаандаштар, аманбы? Салам айтам Бакайдай акылманга, салам айтам Каныкейдей ууздарга, салам айтам Айчүрөктөй аккууларга, салам айтам Манастай кабыланымга. Жүрөгүндө туюнган кыргыз жаны, өзөгүндө ойногон кыргыз каны, төрөлгөндө оозанып Манас менен айтып келдик саламды ийилип биз. Урааныбыз: жерибизди сактап келген эр Манас, элибизге эркиндик берген эр Манас. Классынан чыккан Ашымка командасы. Топ башы мен, Чолпон. Топтун мүчөлөрү: Адмена, Улукбек, Айтунок, Аяна. Биздин уран: үзүлгөндү улаган Манас, чачылганды жыйнаган Манас, Айкөл. Манас. Баатыр. Манас. Өткөн жерине батыр Манас көк жалды, базарлуу калла ордого. Айы менен күнүңдүн тирөөсүнөн бүткөндөй, алтын менен күмүштүн ширөөсүнөн бүткөндөй, асман менен жериңдин тирөөсүнөн бүткөндөй, түндүк менен түштүктүн тирөөсүнөн бүткөндөй, түптү кыргыз журтундун тилегинен бүткөндөй, чыгыш менен батыштын чырагынан бүткөндөй, ырыстуу кыргыз калкымдын ынагынан бүткөндөй. Эй, о, о. Жараткан көкү теңирдин жалынан бүткөндөй, аяламдын баарысы астын үстүн түшкөндөй, айбатына Манастын алды калың карачы, тирлигинен жүткөндөй, көктөн түшө калгандай, көк жал Манас баатырдын көркү күчтүн аргандай, суудан чыга калгандай, султан Манас баатырдын сур күчтүн аргандай, жер көтөргөн балбандай, жер жайнаган кул келсе, жетиген гана Манас кабылан жекелеп сайып.